Урматтуу мусулман бир тууган, ал эмне үчүн? Пайгамбардын шафаатына татыктуу болот. Буга хадис, бир салават айтабыз. Якулу наби саллаллаху ана аввалу ман таншакку анхул ард. Кыямат күнүндө биринчи көрү жарылып, жер жарылып чыга турган пайгамбарыбыз экен, саллаллаху алейхи вассалам. Биринчи пайгамбар айтат: «Менин көрүм жарылып, мен чыгамын», — дейт. Сумма Абу Бакр. Пайгамбарыбыздан кийин эле Муса алейхисалам, Иса алейхисалам эмес экен, Абу Бакр Сыдыктын кабыры жарылып алып турат экен. Сумма Омар, кийин Хазірет Умар турат. Аллаху акбар. Сумма ати ахлал Бақи, кийин пайгамбар Абу Бакр, Умарды алып, Бакыйга келем дейт. Жанагы 10 000 сахаба жаткан Бакый, 10 000 сахаба жаткан мүрзөгө келем дейт. Алар баардыгы мени менен тирилишет дейт. Сумма антазир ахли Макка, кийин меккеликтер күтөбүз дейт. Кийин меккеликтер. Бул Имам Термизи риваят кылган сахих хадис. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Аввал ман ашфау лаху мин уммати», мен үммөтүмдөн биринчи шафаат кылып колдоп, могу менин үммөтүм эле, Аллахым, ушуну бейишке киргиз деп, пайгамбар биринчи шафаат колдой турган үммөтүм дейт. Эмне экен? Ахли Мадина, мадиналыктар дейт. Кимдер экен? Пайгамбар биринчи Мадина, өзүнүн мадиналыктарга экен. Сумма ахли Макка, кийин Макка. Сумма ахли Таиф, кийин таифтыктар экен. Аллаху акбар. Сиздер, ушундай жер, ыйык жерлер. قال صلى الله: من استطاع أن يموت بالمدينة فليموت بها فإني أشفع لمن يموت بها. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Кимде ким Мадинада өлө алса, Мадинада өлсүн, себеп мен Мадинада өлгөндөрдү биринчи шафаат кылам», — дейт. Мадинада өлсүн деген уу ичип алып, башка кылып өлсүн деген эмес, жанны кыйсын деген эмес. Аллах Таала насип кылса, Аллахка асан да, эмне үчүн эме болбосун? А мен мисалы дуба кылып атам: «Аллахым, мен эгер аманатыңды алсаң, эки шаардын бирөөдү ал». Бирок ал насип кыла, мен Алладан сураганым, Аллах береби, бербейби ал. Бирок ниетиме жараша. Ниет жакшы нерсе, туурабы? Аллах табарaka, пайгамбарыбыз ушундай дейт.